Жакшы. Кабыл албайм, только салам атты. Жеткизип турам. Туугандар, бүгүн мынакей Благовещенкадан дагы эки ат тартылып атат. Чоң аттар, чабылып жүргөн аттар. Эгер улактарын тапсам, кошуп коем. Болбосо өзүңүздөр мына көрсөңүздөр болот. Ушул жигиттин аты. Менин каналымда эки ат жүрүп атат. Ушул жигиттин аты. Эки аттын тең улактары көп болуш керек. Азыр маалыматыны беребиз. Чоң ат издегендерге таратып коюңуздар. Баасын жөндүү чыгарам дейт. Акча зарык деп атат. Маалыматын айтабыз. Иним, бери кайрычы атты. Ассаламу алейкум. Жакшысыңбы? Жакшы. Бүгүн эки атыңды эл сынына салып атабыз. Биринчи ушунун маалыматын баштайт экенбиз, э? Айтайлычы. Жашы, ака, жазга 3 асы болду эми, 3 асы. Сур коён деп алгам, ака. Туугасы болгонбуз дагы. Эми кичине акча зарык болуп алып чыгып атабыз эми. Сургоюм кыргыз жылкы болсо, бою чоң экен, э? Ченегенсиңби? 63, 64 чыгат, ака. Чыгып калабы? Эми 60ка ала берсин, ака, баары. Жана өзүң чаап жүргөн аттарың бекөө тең? Чаап жүргөн аттар, ака. Улактары кандай? Улагы зор, ака. Аха. Улагы уят кылбайт, улак калат. Азыр деле табындабы? О, азыр деле табында, ака. Чаап көрсө боло берет. Чаап көрсө болот, ака. Өзүңүз деле көрүп атсаңыз улакты. Ооба, мен ушул тараптардын улактарын көп тартып жүрүп көрүп жүрөмүн. Акча кичине зарык болуп, ака, пул кесеп турган ушу эки ат экен эми. Ачык эле айтыш керек, ака. Ошого алып чыкты эле. Жакшы экен. Иним, баасы кандай? Ака, баасы 350 деп атам, ака. 350. Коюп берем, ака, дагы келсе сүйлөшөбүз, ака. Жакшы вариант, айгыр салсаңар дагы, чапсаңар дагы. Бул бар, ака, аягынан айтып коеюн. Ооба. Аты зор бирок. Үстүлөрү толо. Жыңылды мыңылдын сезбейт, ака. Чоң экен бирок. Ооба, топто зор турат. Буту кол тазабы? Буту колу, ден соолугу жок, ака. Жакшы экен, мен жакындан тартайын. Баасы канчага коюлду? Баасы 350 деп атам, ака, ушу. 350. Коюп берем, ака. Дагы коюп беребиз. Ооба, дагы коюп берем, ака. Өтө жакшы вариант, туугандар. Сур коён линия, а? Сур коён, ака. Жакшы. Кулунунда 150 алынган, ака, булчу. А? Кулунундачы. Өзү жакшы нерсе экен. Ачык эле айтыш керек, ака. Кулунунда 150 болгон, ака. Үстүнө мындай палбаны лидери конбоптур да. Мен эч кимге деле бербедим, ака. Сен өзүң палбансың, ат саласың. Салам только. Улак Жакшы. албайм, ака, только салам атты. Жеткизип турам. Мына жака айдачы, арт жагын көрсөтөлү. Жок, чоң, э. Бою башы. Да жышылып кетиптир аты бул кыш ортолорунда жаман неме болчу. Жоон болчу. Иним, номурду айтабызбы? +996 505 менен 505 09 09 дагы 09 09 59. 59. +996 505 09 09 59. 59 номуру. Благовещенкада бар. Ат Благовещенкада турат, ака. Калган маалыматтарга мына ушул жигитке кайрыласыздар. Туугандар, ушундай бир кыргыз жылкынын чоңун, сур коёндун чоңун алам дегендер мына маалыматын айтып атат. Кулунунда 150 алынган. Эми жөн жерден айтпаса керек бул жигит дагы, маалыматы так болбосо. Ат жакшы, ака. Аха. Жакшы экен.